Алла менен мамиле дейт да, эки түрлүү болот. Элдин арасында мамиле бар, экинчиси болсо өз алдынча кылган мамилең бар. Элдин алдында эмне экен? Узун узун намаз окуп кое беришиң мүмкүн, мындай бир хижаб кийип алышың мүмкүн, колуңан теспе болушу мүмкүн, сүйлөгөнүң Алла болушу мүмкүн. Бирок жалгыз калганда, субханаллах, оюң дагы мына жана башында айткандай, пикирлердин баардыгы тең башка жакта. Пикирдин баары күнөө, пикирдин баары тең, субханалла, бир уруш талаш. Кээ бирлер ушунча пикири начар болгондон стресске түшүп кетишкен да, канча эмне кылаарын билбей калышкан. Эми айтайын деген нерсем, жалгыз калганда эгерде сени Алла Тааланын өкүмүнү аткарууга намазга туруп аткан болсоң, колуңа тесме алып алып зикир кылып аткан болсоң, ошо Куранды ачканга Алла мүмкүнчүлүк берген болсо, анда, машалла, мынакей бул дүйнөнүн, акыреттин эмне ийгилигине жетти. Мына үч нерсе, үч нерсе экен. Мына ушул үч нерсени кылыңыздар. Биринчиси, Аллага шерик кошпош керек. Экинчиси эмне экен? Ата энеге жакшы мамиле кылуу экен. Үчүнчүсү кайсы экен? Жалгыз калганда Алла менен болгон мамиледе, мындай айтканда, Алла менен мамилени бекемдөө. Жалгыз калганда, мисалы калса, азыр ушу колуңузга телефон түштү, субханалла, жалгыз калдыңыз, үйдө жалгыз отурасыз. Эмне кылыш керек болду дегенде, эмне экен? Эң маанилүү болгон убактыларыбыздын баардыгын тең мындай экен. Инсан, сиз менен биздин өмүрүбүз өтүп баратат. Мынакей биз, мисалы, 40тан 45, 47ге чыгып кеттик дейли, 48ге кетип баратабыз. Эми ойлошубуз мүмкүн да, мисалы, а мен кыркса дагы бир нече убакыттан. Жок, субханалла, ар бир секунд кетип аткан, мындай карап отуруп кетип аткан убактыңыздардын баардыгы тең ал силердики. Силер, субханалла, ушул убактыңыздарды кандай колдоносуңар, кандай жооп бересиңер, кандай кылып Алланын алдында берет? Анткени силер билесиздер да, инсан кыямат күнү төрт суроого жооп бермей ордунан жылбайт деп айткан пайгамбарыбыз. Ордунан жылбайт. Бул сахих хадис, бекем хадис. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ушуну айтып атканда, асбабы нузул деп коет да, сабабы нузул деп коет да, айтылыштын себеби бар. Эмне айтылды десе, ошол мезгилде сахабалар отурганда кайдыгерлик менен каткырып күлүшүп, анекдот айтышкандай болуп, бири бири менен ушундай отурган мезгилде пайгамбар айтканда: «Силер төрт нерсеге жооп бермейин эч качан ордуңардан турбайсыңар. Кыямат күнү төрт нерсеге жооп бермейин, — дейт, — бир орун мындай кадам кыла албайсыңар». Кадам кыла албайсың деген сөз эмне экен? Бейишти көздөй бир кадам кыла албайсыңар деген сөз. Бейишти көздөй, жөн эле эмес экен, бейишти көздөй кадам кыла албайсыңар деп атат экен. Бул ушул сөз экен, субханалла. Ошону убактыңды кандай короттуң, өмүрүңдү кандай короттуң деген суроо болот экен. Мына ошол мезгилде, мына жалгыз отурган мезгилиңиздерде Алла менен эмес, абалки өзүнүн нафсибиз менен болгон мамилени түзүп, Алла менен болгон үзүп койгондорубуз бар.